Акыркы саатка алынган кабарлардын топтому менен тааныштырабыз. Ак кеме YouTube каналында сиздер менен Адилет Амангулов. Саламатсыздарбы? Москва ысык көл рейси эми ачылды. Тамчыдагы аэропорт биринчи учакты эртең кабыл алат. Аэрофлот ушул каттамды ар дүйшөмбү, бейшемби жана ишемби күндөрү жүргүзүүнү пландап жатат. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигине медициналык жана социалдык кызматкерлерде, ал эми билим берүү жана илим министрлигине билим берүү чөйрөсүндөгү кызматкерлерди толук эмдөөдөн өткөрүүнү камсыз кылуу тапшырылды. Бул тууралуу президенттин аппаратынын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык тапшырма президент Садыр Жапаров тарабынан 12 июлда берилген. Ошол эле учурда бардык конференциялардын диний кызматкерлерине, коомдук тамактануучу жайлардын соода тейлөө, транспорт, банк кызматкерлерине жана башка адамдар массалык түрдө топтолуучу ишканалардын кызматкерлерине вакциналарды алуу сунушталат. Депутат Бактыбек Райымкулов Ысык көл облусунун аймагына кирүү үчүн төлөмдү кайра киргизүүнү сунуштады. Мындай сунушту ал жогорку кеңештин жыйынында транспорт министринин орун басарына сунуштады. Транспорт министринин орун басары Нурланбек Кайынбаев түндүк түштүк альтернативдүү жолуна жол акысы киргизиле тургандыгын айтты. Депутат Бактыбек Райымкулов Ысык көлдү бойлой балыкчыдан Корумдуга кете турган жолдо дагы ушундай төлөм болушу керектигин сунуштады. Муну жергиликтүү тургундар өздөрү суранып жатышат. Анткени туристтик сезондон кийин көптөгөн таштандылар топтолот. Аны жергиликтүү тургундар өзүлөрү тазалашат, деди Райымкулов. Ал эми транспорт министринин орун басары бул маселени сөзсүз карап чыгууну убада кылды. Транспорт жана коммуникация министрлигинин кызматкерлеринин айтымында жалпысынан 10 жылдын ичинде өкмөт өлкөдө жолдорду куруу үчүн кредиторлордон 2 миллиард 500 миллион доллар карыз алган. Орхан Инандыны 35 күн кыйнап колундагы сындырышканын Инандын Түркиядагы жактоочусу, анын үй бүлөсүнүн жактоочусу Талайгүл Токтокунова билдирген. Бул тууралуу Токтокунова Facebook баракчасына жазып чыкты. Жактоочунун билдирүүсүндө бүгүн туркиялык жалпыга маалымдоо каражаттары чындыкка туура келбеген ар кандай маалыматтарды таратып жатат. Орхан Инанды күнөөсүн мойнуна алды деген маалымат чындыкка дал келбейт. Менин кесиптешим Стамбулдагы жактоочунун айтымында Орхан Инанды ушул 35 күндүн ичинде кыйноого алынып колу сынган, колдун туура эмес бүтүп калганы сүрөттө көрүнүп турат. Ага карабастан ал эч нерсени мойнуна алган жок, анткени ал эч кандай мыйзамсыз уюмдун мүчөсү эмес жана эч кандай мыйзамсыз аракеттерди жасаган эмес. Анын күнөөсү ал Кыргыз өлкөсүнүн аймагында мыкты мектептерди ачканы, лицейлердин бүтүрүүчүлөрүнө жаркын келечек үчүн мүмкүнчүлүк бергени деп жазган Токтокунова өзүнүн социалдык баракчасына. Бүгүн жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев аэропорттон чет өлкөгө учуусуна тоскоолдуктар жаралгандыгын айтты. Бул тууралуу депутат өзүнүн Telegram каналы аркылуу айтып чыкты. Анын айтымында ага кандайдыр бир чектер коюлган. Мен иш сапарга учушум керек эле. Тилекке каршы алар чек арага желектерди коюшкан. Бийлик эмне үчүн мындай кылып жатат билбейм. Бул мыйзамсыз. Биздин өлкө кандайдыр бир бандиттик өлкө деп наразычылыгын билдирген Дастан Бекешев. Бирок депутат өлкөдөн чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк алган. Ал эмне себептен мындай болгонун териштирерин айтып чыкты. Кээ бир түшүнбөстүктөрдөн кийин учуп кетүүгө уруксат беришти, бирок эмне үчүн мындай болгонун териштирем. Мен эч кандай кылмыш жасаган жокмун, бирок алар мен үчүн көптөгөн көйгөйлөрдү жаратышты деп жазган. Кинорежиссер, актер Алла Пугачеванын мурдагы жолдошу Александр Стефанович көз жумду. Ал 76 жашта болгон. Бул тууралуу чет элдик маалымат булактары жазып чыгышты. Стефанович коронавирус илдетин жуктуруп алып, ооруканага жаткырылган. Жалпыга маалымдоо каражаттарынын билдиришинче, анын өпкөсүнүн көпчүлүк бөлүгү жабыркаган. Актердун өлүмүнө анын кесиптеши Игорь Верник комментарий берген. Ал Александр Стефанович жашоону сүйгөн эң сонун адам болгонун белгилеген деп жазылат билдирүүдө. Франциянын монополияга каршы жөнгө салуу кызматы Google компаниясына 500 миллион евро өлчөмүндө айыппул салды. Бул тууралуу дүйнөлүк басылмаларда жазылды. Басылмалардын маалыматына ылайык, монополияга каршы жөнгө салуучу кызмат компаниядан корголгон контентти колдонгону үчүн басмаканаларга сыйлык берүү боюнча сунуштарды киргизүүнү талап кылды. Эгер Google муну 2 айдын ичинде жасабаса, ар бир кечиккен күн үчүн 900 000 евро төлөп бериши керек. Белгилүү болгондой, 2019
жылы баспаканалардын бир нече кесиптик бирикмелери жана Франт Пресс агенттиги Google компаниясын чектеш укуктары жөнүндөгү мыйзамга ылайык үстөмдүк абалынан кыянаттык менен пайдаланып жаткандыгына нааразычылыгын билдиришкен. 2020 жылдын апрелинде монополияга каршы орган IT гигантына басмаканалар менен компенсация боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүнү буйрук кылды. Кыргызстанда 14-июлга карата коронавируска каршы вакцинанын биринчи дозасын 140.922 адам алды. Экинчи доза менен 84.147 адам эмдөөдөн өттү. Вакцина бир адамга 2 дозада сайылат. Ортодогу аралык 3 жума болот. Бул тууралуу Республикалык иммунопрофилактика борборунун директору Гүлбара Ишен Апысова билдирди. 11-июл күнү Кыргызстанга Кытайдын 1.250.000 доза Синофарм вакцинасы келди. Анын 150.000 дозасы гуманитардык жардам катары бекер берилип, калганын бийлик бюджеттен бөлүнгөн акчага сатып алды. Аксы районунда сел жүргөн Жаңы жол менен Ак жол айыл аймактарында өзгөчө кырдаал жарыяланды. Топон сууга агып кеткен 2 бала табыла элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жоголгон наристелерди издөө, селдин кесепетин жоюу иштерин улантышууда. Эске сала кетсек, Аксыда 12-июлда жаандан улам кокту колоттон сел жүрүп 8 кишини агызып кеткен. 6 адамдын сөөгү табылды. Алар бир үй бүлөнүн мүчөлөрү экени аныкталды. Ак кеме каналына катталып, лайк басып бизди колдоп коюңуздар. Алдын ала сизге рахмат. Коңгуроочуну басып койсоңуз, биринчи жаңылыктарды көрө аласыз.